Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, баарыңыздар амансыздарбы? Орозоңуздар баарыңыздардын кабыл болсун. Бүгүнкү күндө ушул Кыргызстан боюнча Хамза инибизге сбор жүрүп жаткан учуру. Эртеңки күнү бул площадкадагы Ош шаарына келе турган болуп атышат блогерлер арасында Кыргызстанда таанымал. Ошонун аркасында мен дагы өзүмдүн аудиторияма жарыялап коеюн деп, ушул Хамза инибизге могул унааларга чаптап атат экен. Ушундай кылып сиздерге дагы сунуштайт элем, ушинтип чаптап койсоңуздар. Анан ошондой эле ушул жерде Русланбек Р деп чыгат, атасынын М банкына өзүңүздөрдүн колуңуздардан келген жардамыңыздарды салып койсоңуздар, аябай жакшы болот эле. Анан ушул видеороликти болушунча репост кылып таратууга дагы жардам кылып кетиңиздер. Эч кимдин башына мындай ооруну салбасын. Диагнозун мен сиздерге экранда жазып кетемин. Ошол СМА 2 деген, спинная мышечная атрофия деген жанагы диагноз коюлган экен. Ошол оору менен ооруп калыптыр. Колдон келишинче жардамыңыздарды ошол орозо айында, ыйык күндө берип кетиңиздер. Весь Кыргызстан ушул Хамзага деп көтөрүлүп атабыз. Буюрса, бул чоң сумма экен, азыр 100 миллиондон ашык суммага операция болот экен. Оорусу өтө күчтүү болгонуна байланыштуу колдон келишинче жардамыбызды берели, туугандар. Биз дагы сиздердин кызматыңыздарда дайыма ушинтип жардам берип, ушул ар бир ооруган инсанга ушинтип жүрө берели.